Бүгүн оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан пара талап кылган 2 инспектор кармалды. Алар ар бир айдоочудан 500 сомдон 2000 сомго чейин мыйзамсыз акча алып жүрүшкөн. Транспорт жана жолдор министрлигиндеги автомобиль, суу транспорту жана салмактыш өлчөм көзөмөлдөө агенттигинин инспекторлору болгон. Кечээ эле Талас шаардык мэриясынын 29 жаштагы кызматкери да пара менен кармалган болчу. Үстүбүздөгү жылдын алгачкы 3 айында эле коррупциядан мамлекеттин казынасына 5 миллиард 981 миллион зыян келтирилген. Өткөн жылдын ушул мезгилинде болсо зыян 3 миллиард 489 миллион деп көрсөтүлгөн. Албетте бул расмий маалыматта ачыкка чыккандары гана. Көмүскөдө дагы эбегейсиз суммалар катылып жатканы турган кеп. Финанса полициясы коррупция менен күрөш катаал жүрүп жатат деген таризде мындай кылмыштардын бетин ачкан видеолорду байма-бай чыгарып келет. Ошол кармалган коррупционерлер кандай жаза алып жатканы белгисиз. 2 жыл мурда транспорт министринин орун басары ири өлчөмдөгү пара менен кармалып, окуя коомчулукта резонанс жараткан. Деген менен али кече сот иштери бүтпөй, иштин жыйынтыгы чыкпай келет. 2 ай мурда 1-чи май райондук сотунун судьясы да пара менен кармалганы ачыкталган. Судьялык кол тийбестигинен пайдаланып, эртеси күнү эле эркиндикке чыккан. Эми бул иштин да териштирүү соттук иштери канчага чейин созулары белгисиз. Мындан улам коррупционерлер кармалып жатат, бирок кандай жазага тартылып жатканы күмөн. Жемкорлордун азабын тарткан жумурай журт болсо, аларга катаал чара колдонуу керектигин көтөрүп чыгышты. Социалдык тармактарда мамлекеттен акчасын уурдагандарды өлүм жазасына тартуу сунушу талкууга түштү. Кыйнабай эле аспай сразу мээсин чачырата атыш керек элдин көзүнчө. Ошондо жылыш болот. Конкретно малейший взяткадан миллиондорду жегендерге чейин. Ошондо жакынкы 10 жылда Сингапур, Малайзия болоорубуз анык. Коррупционерлерге илгеркидей эле толук конфискация, имущество и тюрьма кылып койсо тыйылат. Өлтүрүп эмне пайда, жегенин куструп алсак болду да. Колдойм, Кыргызстанда тартип жок, тартипти темирдей катуу карманганда гана оңолобуз. Эң туура идея. Ал эми Чубагажы Жалилов Кытай Эл Республикасынын практикасын пайдаланып, уурулардын колун бармактарын кесип салууну сунуштаган. Ошондо алардын коррупционер экени баарына билинип, элдин мамилеси жазалайт деген мааниде. Деги эле ушундай уурулук кылган болсо шарият кандай кылат? Шарият боюнча колу кесилет. Эгер ошол уурулук кылгандарды шарыятка салып туруп, мисалы үчүн Кытайдагыдай кылып туруп, колун кесип койсо, ошондо көчөгө чыгып колу жок жүрөт. Салам айта албайт да, оң колун кесесин, кийин сол колун кесесин. Анан булардын кылган уурулугу төрт колунду кесип коюш керек болот дагы, тоголокто өлө жүргөлөп калыш керек болот да. Буларды кийин камашын деле кереги жок. Ушу колу кесип койсо эле уур экенин билип эле кой кач мындан деп качат элек бардыгыбызчы. Айттың ай ошол мыйзам эми бизде жок. Адвокат Төлөгөн Келдибаев коррупцияга бөгөт коюуну каалаган коомдун өлүм жазасы жөнүндөгү сунушу Кыргызстанда ишке ашуусу кыйын экендигин айтат. Ага өлкөдөгү адилетсиз сот бийлигин себеп катары көрсөтүүдө. Өзү жемкорлукка баткан бүгүнкүдөй сот системасы менен күнөөсүздөр садага чабылып кетиши мүмкүн экендигин эскертет. Анын үстүнө өлүм жазасы баш мыйзамга каршы келет. Өлүм жазасы тыюу салынат деген беренени алып салса киргизсе болот. Ал үчүн элдик референдум өтүш керек, ал беренени кандан алып салыш керек. Ошондон кийин дагы соттор адилет чечим чыгарабы, коррупционер экенин аныктай алабы. Сот системасы 30 жылдан бери эле тар чөйрөгө кызмат кылып келатат. Ошондуктан кийинки мына азыркы сот системасындагы түп тамырынан бери өзгөртпөсө, көз карандылыкты жойбосок коррупционерлерге өлүм жазасы эмес, узак жылга да соттолбой калышы мүмкүн. Жемкорлук менен аеосуз күрөшкөн өлкөлөрдүн катарында Кытай бар. Анда майда чүйдө пара алгандар үй мүлкү конфискацияланып эркинен ажыратылат. 10 000 доллардан ашык мыйзамсыз пайда табуу 10 жылдан баштап өмүр боюна чейин эркинен ажыратылат. 10 миллион доллардан ашуун мыйзамсыз баюу өлүм менен чектелет. Малайзия өлкөсүндө болсо эң башкысы кымырылган акчаларды куструп кайтарып алуу ишине басым жасалат. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.